Саламатсыздар ма, қайырлы күн! Бүгін біздің төртінші потогымыздың бітіруі, Алла қаласа. Үшінші сабақ болды, түсінікті болып, барлықтары қуаныштымын. Енді экзамен деген бар бізде, сертификат алу үшін экзаменға когда дайын болады, келіп тапсырып, сертификат алсаңыздар болады. Біздің алғашқы сертификаттарымыз дайын, екеу, тек қана екі адам ғана тапсыра алды да, қалғандарына дайын емес, олар тапсырып үлгерген жоқ. Алла қаласа, вручать ететін кезде тоже түсіретін боламыз. Так, сабақ жайлы бір ауыз айтып жіберсеңіздер, қалай болды, өздеріңізге ұнады ма, түсінікті болды ма? Иә, сабақ жақсы. Еркін аға? Супер. Кәмшат ханым, кешірім сұраймын, Мақсұт аға екен деп қояйын. Бастығы, өзіңіз айтыңызшы, қай жақтан келдіңіз? Шымкенттен келдім. Оқуға арнайы. Сабақ түсінікті болып жатыр. Жақсы, қуаныштымын.